Урматтуу футболчулар, урматтуу футбол күйөрмандары, мына бүгүн адатка, салтка айланып калган кезектеги Мурас турниринин ушу 2024-жылкы биринчи жарымындагысы аяктап атат. Күч атасын тааныбайт дейт, күчтүүлөр жеңди. Биз бул турнирди 2 жыл мурун баштаганбыз. Максатыбызга толук жеттик десек болот, анткени бул турнирде биз кооз оюн көрсөтүш эмес, биздин элибизди, жаш балдарыбызды баягыдай спортко үндөө максаты болчу. Өзүбүз мындай бир мисал көрсөтүп, үлгү болуп, ушундай баштап берели дегенбиз. Кудайга шүгүр, мен жер жерлерди кыдырып көрүп жүрөмүн. Мектеп окуучулары эмес, ушу менин жашымдагылар дагы, сиздердин жашыңыздар дагы, аксакалдар дагы жана кичи футбол ойноп, волейбол, баскетбол ойноп атышкандарын көрүп жүрүп атабыз. Дени сак улут, дени сак өлкө дейт. Ошондуктан баардыгыңыздар спорт менен машыккыла. Өзүңөр эле машыга бербестен, ошо кичинекей балдарыбызды телефон чукулатып отургузбай, мажбурлап спортко алып баргыла, тарбиялайлы, спорт менен тарбиялайлы. Албетте, билим да керек, бирок спорт ошогон айкалышып, дайыма чогуу жүрүш керек. Спорт болбосо, ден соолук адамдын болбойт. Уткандарды куттуктаймын. Ушуну менен эми аягына чыкты окшойт. Азыр эми белектерди тапшыруу аземине өтөлү. Рахмат. Ушул жылдын декабрынын экинчи декадасында жолукканча чейин аман эсен көрүшөлү. Урматтуу президент, аруу тилек, асыл максаттарыңыз үчүн ыраазычылык билдирип, дароо сыйлыктарды тапшыруу салтанатын баштайбыз. Мурас салттуу достук мелдешинде үчүнчү орун 200 000 сом акчалай байге менен, көңүл борборуңуздарда, спорт чеберлеринин командасы. Жана баардык команданын катышуучуларын, мүчөлөрүн чакырабыз. Спорт чеберлери командасы Кыргыз Республикасынын президенти Жапаров Садыр Нуркожоевичтин колунан коло байге. Ар бир оюнчу татып жаткан учуру. Аны менен катар атайын диплом, сертификат. Эске салсак, үчүнчү орун үчүн 200 000 сом акчалай байге. Кол чабуулар болсун. Третье место. Команда спортсменов, спорт чеберлери. Кол чаап туралы гана келиңиздер. Жана үчүнчү орунду ээлеген команда Кыргыз Республикасынын президенти менен эстеликке сүрөткө түшүп жатышат. Көңүл буруңуздар, көңүл буруңуздар. Экинчи орун, Мурас салттуу достук мелдешинде экинчи орунду ээлеген 16 команданын арасынан жана 300 000 сом акчалай байге, күмүш медал, коопсуздук командасын чакырабыз. Перед вами серебряные медалисты, обладатели второго места турнира. Среди 16 команд команда «Коопсуздук». Давайте поддержим аплодисментами. Ура! Эске салсак, төртүнчү орундан баштап ар бир команда акчалай байгелерге татыйт. Төртүнчү орундун ээлери 100 000 сом, үчүнчү орунга 200 000. Ал эми азыр маңдайыңыздардагы экинчи орунга татыган коопсуздук командасы 300 000 сомго сертификат алып турушат. Кол чаап куттуктайбыз. Кадырлуу мекендештер, урматтуу спорт ышкыбоздору, урматтуу президент, анда эмесе алдыңызга биринчи орунду ээлеген алтын медал жана кубоктун ээлери. Кол чабуулар менен ден соолук командасы. Перед вами победители, чемпионы турнира, обладатели главного кубка, команда «Ден соолук». «Ден соолук» командасы 400 миң сомго сертификатка татышат. Урматтуу күйөрмандар, ал эми Мурас салттуу достук мелдешинин башкы байгеси, Мурас кубогу. Кубок Кыргыз Республикасынын президенти «Ден соолук» командасына тапшырат. Жеңишиңиздер куттуу болсун! «Ден соолук» командасын алакан чаап куттуктайлы. Келиңиздер.